Ассалому алейкум, кыргыз элим! Сиздер менен «Ачык айкын» каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Так, азыр өзүңүздөр айткандай, башкы прокуратура менен Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жетекчилеринин арасында ар түрдүү келишпестиктер болуп атат. Анан ошолор боюнча бир аз түшүндүрмө бере кетейин. Биз Курман Токтогулович менен менин ортомдо эч кандай келишпестиктер жок. Биз мыйзам чегинде ар бирибиз өзүбүздүн милдеттерибиздин негизинде иш алып барып жатабыз. Ал эми адамдардын кармалышы боюнча да, туура, мына 2 күндөн бери биз өтө бир чоң таможняда коррупциялык схеманы кармап алып чыктык. Ошонун негизинде мына кечээ түнү менен иштеп, сегиз адамды кармадык. Алар кимдер? Алар ошо таможняда иштеген таможенниктер жана ошол баягы жүктөрдү декларация кылгандар, жүк ташыгандар, ошол Кытайдан Өзбекстанга жүк ташып өткөргөндөр транзит менен. Негизинен бул жерде чоң суммадагы коррупциялык схема иштеп турган. Мына азырынча алдын ала айтуулар боюнча где-то миллиард сомдун тегерегиндеги зыян келтирилген бюджетке. Ошолордун арасында, туура, Курмангул Токтогалиевичтин бир тууган кайниси бар экендиги, бул чындык. Жана ал дагы азыркы күндө сурак берип жатат. Бул эми эгерде, бирок бул ишке эч кандай Курмангул Токтогалиевичтин өзүнүн эч кандай тиешеси жок, анын ишинин тиешеси жок. Эгерде анын кайниси камалса, мыйзам чегинде мамлекетке зыян келтирсе, келтирген зыянды толуктайт, анан мыйзамдуу жазасын алат. А эгерде андай болбосо, ал жазалоодон бошотулат. Аны менен бирге дагы бир жолу кайталап айтайын, сегиз адам кармалды. Бүгүнкү күндө мындай нерселер көп эле убакта болуп жүрөт. Биз бирок муну ачыкка чыгарып айтпайбыз да. Мына ачык эле айтып коеюн, ушундай эле маселе көптөгөн чоң кызматтагы иштеген адамдардын жакындары мыйзам бузуп кармалып калат, мыйзам чегинде жооп берип атышат. Ошол эле мына президентибиз Садыр Нуркожоевичтин бир тууган кудасы дагы кармалды, аны дагы отуруп чыкты. Садыр Нуркожоевичтин бир тууган агасынын бир тууган бажасы погранслужбада ошо постто начальник болуп турат эле, ошо Достукта, ал да кармалды. Азыр мына мыйзам чегинде өзүнүн жазасын алып, срогун алды. Мына менин деле жакындарым анча мынча, баягы өкүл балам кармалып атат жана башкалар кармалып атат. То есть мамлекеттик чоң кызматта иштеген адамдардын жакындары мыйзам бузган болсо, аларга эч кандай аябоо болбойт. Башкалардай эле, башкалар жөнөкөй адамдардай эле болуп, алар дагы жазага тартылат. Жана муну биз ушул боюнча урматтуу президентибиздин бизге койгон тапшырмасы бар. Ошол тапшырмасынын негизинде биз эч кимди аябайбыз. Эгер мыйзамды буздуңбу, мыйзам чегинде жооп бересиң. Ошондуктан азыркы мына бүгүнкү күндө ошо генпрокурордун, башкы прокурордун кайнисинин кармалганын эч кандай трагедия деп карабаш керек же муну бир кайсыл бир деңгээлде бир тирешүү деп кабыл албаш керек. Бул адаттагыдай эле ошол көрүнүш жана мындан ары да ушундай болот. Кайсы бир мамлекеттик чоң кызматта иштеген адамдардын жакындары мыйзам бузса, жоопко тартылат. Бул биздин ушул боюнча негизги президенттин койгон тапшырмасы ушунда. Өзүңүздөрдүн оюңуздарды комментарийге калтырып, биздин канал менен бирге болуңуздар.